Менде суроо бар: гусул жок өлүп калса, эмне болот акыретте? Эми караңыз, гусул алганга успеть этпей өлүп калган болсо, эчтеке болбойт. Хазірет Ханзала деген сахаба болған. Ханзала гасилул малаика, Ухуд газатында шейит болгон. Ухуд газатта шейит болгон. Аты Ханзала. Уулду болсоңор, неберелүү болсоңор, Ханзала деп койгон. Гасилул малаика, периштелер гусул кылдырткан. Ал чыгып, машалла, ушу үй бүлөсү менен чогуу болгон экен да. Но уже гусул кылганга чейин эле бул жакта чоң газат башталып кетти, жихад. Ошол жерге барып, анан кийин капырлар менен согушуп, шейит болуп кетти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көрдүм дейт, асмандан периштелер келип, Ханзаланы жуундурушту, тамчылап атыптыр суулары. Ханзаланы гасилу малайка дейт. Кийин үй бүлөсүнөн сураштырса, чындап эле ошо чогуу болгондон кийин гусул алганга не успел. Мынандай болсо, акыретте, машалла, бейиш эле болот. Андай болсо, анан жөн эле гусул албай эле жүрө берип, анан өлүп калса. Караңыз, ким үйүндө жүрүп, гусул албай жүрө берсе, периште кирбейт. Ошон үчүн, иншалла, гусулду кечиктирбеш керек. Гусул албай эле жүрө берип, чай пай тамак ичип жүрө берсе, макру тахрими болуп калат. Эгерде ооруп аткан болсо, кандай бир причина бар гусул алганга, азыр суу ысык эмес, свет жок болуп атат, түшүнсө болот.